Ассаламу алейкум кыргыз элим, сиздер менен Ачык Айкын каналы. Ар дайым жаңы жаңылыктарды угуу үчүн биздин каналыбызга катталып, коңгуроочону басып кетиңиздер. Урматтуу кесиптештер, ушу 3 окууга келип атат, 3 окууда 3 башка киши келип атат да. Адахан кимсиң? Бирине берген суроосунан жообун албай атсаң, кийинкиде жооп берем деп коюп, кийинкиде башка бирөөнү жиберип коюп атат да. Ол жерде биздин кесиптештер бир кыйла суроолорду берген да. Мына техникалык аппараттарды качан биздин өзүбүздүн Бишкекке областтык борборлорго келет, качан Казакстанга, Түркияга, Индияга каттаганды токтотобуз деген суроолорго кийинкисинде тагыраак жооп берели деп кеткен бойдон жок да. Эми бул кызыбыз келиптир. Кызыбыздын күнөөсү жок, бар деди келет да. Мына ушуга биз комитет катарында бир аз көңүл буруп коюшубуз керек. Азыр деле карап отурабыз, баардык келишимдерге ошол министрдин орун басарлары. Балеге ушуларды калтырып коюп, министрлер саясий кызматты ээледик деп отурушат да. Ушуга көңүл буруп койсоңуз да, эмне үчүн башка киши келип атат? Кандай дейсиз? Садыков Улан келди эле. Бул боюнча Улан Асанбекович Садыков келип жүргөн. Бүгүн бизде коллегия болгон үчүн министр жалпы саламаттык сактоо уюмдары боюнча. Ошондуктан Улан Асанбекович менен Гүлнар Маришевна ошол жакта болуп. Тартип деген ушундай болот да. Илгери жогорку кеңештин комитетинин же жогорку кеңештин жыйыны болот дегенде өкмөт дагы жыйынын токтотуп койчу эле. Министрлик эмес. Апаз Жумагулович дагы өкмөттүн жыйынын токтотуп коет эле. Себеби парламентке чакырып атат коку, эртеңки жылдырабыз деп. Мына деген биздин тартиптен башталат, мына жоопкерсиздиктен башталат. Эми ошондо өткөндөгү берилген суроолорго кантип жооп бересиз? Мына азыр 3-чү окууда биз ошол талаптарга кайсылары эске алынды, кандай өзгөртүүлөр киргизилди, кандай сунуштарды киргизип атасыздар? Кантип жооп бересиз сиз эми? Адахан Кимсанбаевич, бул боюнча биздин ошол департаменттин зам директору бар. Ар бир окууда директор эмес, орун басары бар. Орун басары. Бөлүм башчы жокпу? Ушуга чейин түшүп кеттик да, кызым, сизде эч күнөө жок, мен сизди күнөөлөп аткан жокмун. Биз тартиптүү ушуга түшүп кеттик. Муну эске алышыбыз керек. Токтотушубуз керек мындай нерселерди. Азыр мен ушу сунуш берердин алдында өзүмдүн негиздемемди айтышым керек да, сиздер ынанышыңыздар керек да. Бир канча суроолор коюлган да бул жерде. Жоопту кийинкиде беребиз дедим. Мына кийинкиси ушул, бүгүнкүсү. Менимче дагы бир жолу мен сизден кечирим сурайм, урматтуу кесиптештер. Ошол тийиштүү жетекчилер өзү келип, могу жерде биздин депутаттардын, комитеттин мүчөлөрүнүн берген суроолоруна жоопторун алып келгенге чейин токтотушубуз керек. Ушундай сунуш берем, добушка койсоңуз, рахмат. Адахан Кимсанбаевич, Бул тактоо гана катарында туура кабыл алыңыз. Ошондой мамлекеттик ишканалар жок дедиңиз, бизде килтейген борборубузда дар тааныктоо борбору бар эле да. Киев Ибраимов кесилишинде. Республиканский диагностический центр. Ал эмне болду азыр? Ал бүгүнкү күндө деле бар, бирок ал биздин медакадемиянын алкагында иштеп, азыркы күнү деле биздин бейтаптарды, биздин жарандарды ошондой кабыл алып жатат. Ошол жерге жок кесе да, сиз туура түшүнүңүз. Дагы айтып атам, сизде күнөө жок. Сиз туура түшүнүңүз. Ошол жерде кишилер жок кесе да, башта киши батпай турчу эле. Анча-мынча стационардык дагы дарылоо жүргүзүлөт эле ошол жерде. Бул илгери элдин ден соолугу, мамлекеттин байлыгы деген ураа менен иштеп аткан өлкөдө ошондой эле. Савле Мавлетовна деген көптөгөн жылдар ошол жерде башчы болду, жетекчи болду. Соңку жылдарында күрөшүп киши да чарчады. Эмне үчүн ал жерге барбай атат азыр? Эмне үчүн ал жерге жибербей атат азыр? Шайлообек мырза айткандай эле, сиздер өзүңүздөр билесиздер да, кайда жиберишти? Юрфага бар дейт, сөзсүз Юрфага бар. А эгер берки анализди тапшырсаң, анда Банецкийге бар дейт. Силер монополия кылып алдыңар да, ошолор менен шериктеш болуп алдыңар да. Силер дегенде мен сизди айткан жокмун. Тармакты айтып атам. Тармак. Ошого шериктеш, процентке отуруп алдыңар да. Кайсы дарыгер канча кишини жиберген болсо, ошонун канча каражат түшсө, ошонун ушунчасы сеники. Биз калкты тейлебей калдык, калкка кызмат көрсөтпөй калдык.
халыққа тек қана ошо каражатына жараша мамиле жасап калдык да. Тилекке каршы саламаттык сактоо тармагы ушул. Ошондуктан урматтуу кесиптештер, дагы бир жолу айталы. Мына келишим жакшы, бизге керектүү келишим. Бул эл аралык келишим. Бул сөзсүз түрдө. Бирок могул жердеги айтылган сөз ой пикирлердин бүтүндөй баары күндө какшап аткан ошол биздин шайлоочулардын муңу зары. Бир анализ тапшыр деп ошол Банецкийге жиберет, же ошол Юрфага жиберет 3800, 3,5 миң сом. Ким тапшырат айланай. Мына бүгүн сиздин кесиптештериңиз кулак кагып атат. Өтө кечигип лабораториядан келгендигинен байланыштуу 65%га рак өлүмдөрү көбөйүп кетти деп бүгүн кулак кагып атат. Эмне үчүн? Ушул биздин кесиптештер айткандай, алдын ала дарт коюучу, дарт белгисин коюучу аппараттардын эбегейсиз кымбаттыгынын кесепетинен. Өтө албай атат ошону. Ал эмес орто деген, кызматкер деген азаматтар дагы бир жылда бир чекап жасай албайт, жасата албайт. Ал аябай чоң акча. Мына биз бүгүн колдоп бере турган келишим жок дегенде ушул Евразия чөлкөмүндө ушул аппараттардын ээн эркин бири-бирине келип кетүүсүнө шарт түзүү. Мына ошолорду качан түзөбүз, кай жерде канча деген планыңар барбы деп экинчи, үчүнчү жыйында отурабыз. Кийин жооп берейин, жазуу жүзүндө жооп берейин, тактап айтып коеюн деп келбей коет. Ошондон улам нааразычылык пайда болуп атат. Туура түшүнүңүз. Рахмат чоң. Мен Каналга катталып, мага жакты деген белгини басып, ой пикири калтырууну унутпаңыз. Чымындай жанды чыркаткан чындык биз менен.